Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Инстаграм, Фейсбук баракчабыздын катталуучулары, Ош шаарынын тургундары! Мына бүгүн биз өзүбүздүн эң сонун райондо, эң таза, абасы таза райондо жайгашкан комфорт класстагы Южный парк турак жайыбыздын курулуш иштери менен таанышуу учурунда жүрөбүз. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, курулуш иштери абдан кызуу жүрүп жаткан учур. Бул жер азыр блок В, бешинчи кабатка уже бетон иштери даярдалып, бетон арматуралар төшөлүп жатат. Андан кийинкиси бул блок Г. Блок Г экинчи кабаттын бетон иштери, колонналар куюлуп, ал дагы бетон иштерин даярдалып жатат. Блок Б дагы өзүңүздөр көрүп тургандай, экинчи кабатта даярдыкта көрүп жатат. Жакынкы күндөрү бул жака блок А түшөт. Азыр ал жерге дагы даярдыктар көрүлүп жатат. Буюрса, курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Бул турак жай жалпысынан 14 кабаттуу турак жай болот жана ошондой эле эң сонун райондордун биринде, проспект Масалиева, юго востокко бараткан жол, Грен заводко. Бул жагында болсо Токтогул парк жана ошондой эле Ак Буура дарыясынын жанында десек дагы болот. Мына, достор, курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. В блоктун бешинчи кабатында даярдык иштерин көрүп турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, арматуралар дагы түздөн түз Россиядан алынып келинген. Ихлас курулуш компаниясы, жалпыңыздарга маалым болгондой, 18 жылдан бери ошол курулуш тармагында өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн эмгеги бар, эң жогорку, эң алдыңкы компаниялардын бири десек жаңылышпайбыз. Албетте, сапаттуулук биз үчүн биринчи орунда. Южный парк турак жайы, Ихлас курулуш компаниясы.